Мына бүгүн Нооруздун алдында Талант деген укам ошо Питомник деген айылынан келип, ушу көчөттөрдү алып келип эгип берип атат мына өзү. Мына бунун атасы дагы лесхоз болуп иштеген экен. Өзү да питомник менен неметип, ушулдан анан эгип берейин деп мына эгип атат. Жакшы, Талант. Буяк Таланттын акасы болот экен. Мына ушул жерди өздөштүрүп атабыз эми. Кудай кааласа, өсүп калса балдарга жакшы болот. Балдарга. Ушу жерде көчөттүн кайналысын, көк алмасын, жаннат алма, өрүктүн шуйханы деген көчөттөрдү алып келип берди ушул бала. Мага ушул Алла ыраазы болсун. Ушул баланын дагы жолу шыдыр болсун, жолдошу кызыр болсун. Пешенеси ачык болсун, периштелер ашык болсун, телегейлери тегиз болсун, ырыскы махабаттары деңиз болсун. 90го чыгып жегендери торттор болсун, мингендери портер болсун, жакшы күндөр болсун, Кудайым колдосун. 100гө чыгып жегени жүзүм болсун, өмүрү узун болсун. Кудайым колдосун. Мынабы балдарынын да өмүрү узун болсун, ушуларды эгип берип атат ушу балдар үчүн келечеги. Жакшы, ушу даачаларды кылып, ушу эл үчүн көрктөндүрөлү. Мына Нооруздун астында быйылкы жылдары жакшы жылдар болуп атат. Жакшы, мына Талант мына буну дагы Алла Таала кошту да, баягы немеде көчөт эк дегендей болуп, насип мына алып келип укам, рахмат. Ама ушул жерден Секин сууду куя бер. Рахмат укаларым ушу. Сен атың ким дедиң? Улук. Улук деп, сен буяктын акасы болосуң да? Рахмат. Токтоп турмун да мен. Токтоп тура берем. Көңдөн ташагын үстүгө. Көңдөн ташта дейт. Мына Талант ушу көчөттү эгип атат. Шуну 60 сантиметрден кыркыш керек экен да, неме? Ооба. Былтыр мыналарды мен алиги кыркпай эгип алыптым да, неме? Бул жапайы өрүк экен да, алиги. Жапайы өрүк. Алып келип мени. Көктөптүр, бирок жапайы экен. Ооба десең, бул көп эле. Токтоп тур. Токто, Нурболот, сен теп немем менен, сен теп карагын. Себеби. Жакшы. Мына ушул жер менен дача, мына ошол жерди былтыр алып өздөштүрүп калдым да ушул. Өздөштүрүп эми баягы 100дөн ашык 200дөй көчөт эгип бердим эми. Бул болсо менин дачам ошол. Мына ушул жерде. Жакшы жер экен. Анан эми Кудай кааласа жакшы немелер болот. Эметтирип. Мына ошо көлүбүздө балык чыгат ушуларга. Мына ошол укам ушу машинасы менен келип немелерин экти. Мына эже ушул укамдын апасы экен. Рахмат эже, мына сиз да балдарыңыз менен жүрөт экенсиз. Жолдо жолуңуз шыдыр болсун, жолдошуңуз кызыр болсун, пешенеңиздер ачык болсун, периштелер ашык болсун, телегейиңиздер тегиз болсун, ырыскы махабатыңыздар деңиз болсун, балдарыңыз болсун, падыша кыздарыңыз болсун, ханыша 100гө чыгып жегениңиз жүзүм болсун, өмүрүңүз узун болсун. Рахмат эми, мына куш келипсиздер, а? Жакшы. Эсен бол, ояк бияка өткөндө кеп тура сен багыңа шу этте. Көчөттөр бак болсун. Бала чакаңа насип кылсын. Рахмат эжем, жолуңар менен жакшылыгын көрүп жүрө бер. Рахмат эже, жолуңуздар шыдыр болсун, ооба, жолдошуңуздар кызыр болсун.